Каток биринчи жолу Бишкекте ушундай пайда болду. Бирок торговый центр Дордой Плаза жакта бар, бирок ал кичинекей да. Все, мен уже тээп баштадым. Уланса эле кулап кетейин деп жатам. Простите меня. А бул жак мурунда суу болчу, жөн эле көл болчу. Мен мурунку эме видеолорду ушул жакта көрсөтсөм керек. Жанагы парк депчи, ошол парк. Мен анда тиги арт жакта болчумун. Кышы да вот тоңуп калды. Ошо. Бул жак мурунда көл болгонуна байланыштуу суу, лед аябай түз эмес экен, ошон үчүн кичине кулап кетип жатамын. Мен тепкенди атамдан үйрөнгөм. Мына, мен мурунда өзүмдө ролик бар болчу, почти ушундай эле, конькиники деле, только уштугай дөңгөлөк ролик бар болчу. Ошондуктан мага коньки тепкен аябай оңой болду. Бул жакта жакшы музыкаларды коюп атат, ошон үчүн тепкен аябай көңүлдүү. О, кружочек. О, бул жакта тетиги байке жакшы тегип атат, артка да тегип атат. Мен артка тепкен үйрөнө элекмин. Мурунда классташтарым үйрөтүшкөн, бирок жакшы үйрөнө албай койгом. Бул жактын эң жакшысы, муз түз болбогонуна байланыштуу өйдө ылдый болот да, анан кийин теппей деле койсоң өзүң кете берет экенсиң. Ошол жактан эле эң плюс бар болбосо. Же плюс десек болобу же болбойбу, ким билет. Это Ясина. Уже буту сор кетти. Бул Ясинанын туугандары. Мен атамга кетип калдым. Мен жана эки кыз менен, Ясина менен тааныштым. Эми азыр атам менен тегип атам. Апам менен врачкам теппей коюшту, коркуп атышат. О, вот Ясина. Ясинага кеттим. О, бул жакта байке мастер класс көрсөтүп атат. Эти коньки большие. А? Эти коньки небольшие, это маленькие. А. Причем вода проходит. О. Вот, Ясина, смотри, это смог или туман? Что это? Это и то, и другое. Скорее всего, туман. Туман? Думаешь? Его уронили. Помочь? Что за песня потерялась? Ну, не знаю. Ну, Наруто похоже, что это. Не знаю. Это решает мама и папа. Да. Нет, самое переоцененное аниме — это «Клинок Рассекающий». Почему это? Сюжет вообще неинтересный. Какой неинтересный! Но только из-за рисовки. Да, вот именно. Просто обычный мальчик с Ау. убивающий демона. Мы четверых просто. Девочек четверых. Персональные коньки. О, да, заметила. Да. Он у него только Незука осталась. Кстати, О, прогресс. О, Вау. у кого прогресс? У брата А, пришел. Тогда кого посадят? Он так красиво поворачивает. Да. О, Надо посмотреть, меня уже повысили или нет? Фанаты Да, пришли. самое время. Ну, блин, мне должны быть 30-50. Где второй профессионал? А, вон он. Это, видишь, вторая, третья. А, мгм. Нифига себе. Что-то мира, короче, делает. И меня повысили. Видишь, вот это вот в черном месте? Мгм. Он этот очки себе сломал, когда упал, наверное. О. Потому что он трещины видела. Я вице-президент. По-моему, тут не хватает только огоньков. Да. Наверное, ночью тут больше людей. Да. Тут уже красивее Сейчас уже ночью. пришли, заметила? Да. Много людей пришли. И много людей ушли. О, как на Таймс-сквер. У нас почти такой же, да, в Бишкеке? Нормально так потормозил. Да. Биз жана эле Ясин экөөбүз жакшы экен байкеден сурадык. Ал бизге кичине кантип керек экенин түшүндүрүп койду. Ал, оказывается, өзү эч кандай тренировка барбаптыр, өзү эле үйрөнүптүр. Ошо бизге окшош эле экен. Главное, желанияңар болсо, үйрөнүп кетесиңер дейт. Ошо. О, Ясин менен орусча сүйлөшүп атам, анткени ал кыргызча билбейт экен. Орусча, англисче, арабча эле билет экен. Ошо. Так, орусча, англисче микс болду экөөбүз. Кстати, ал калып кетип калды. Чё-то бул жакта жок. Тиги өйдөгө чыгып кетсе керек могу жака. Биз атам болуп жашап атабыз. Атам мага караганда катуураак тебет экен. Мынакей атам. Азыр бияка келсин, жарышам атам менен. Мен уже атап бүттүм, бияка чечип койдум конькимди. Только атам да тебем деп жүрөт. Из-за этого атамды күтүп атабыз. Эмне болду? Эмне эле деди виртуальный очкиларыңды? Там ошондой эле. А, очки мененби? 360. Жакшы. Кофе бар экен ичинде. Бар экенби? Кирели. Отуруп алып ичсек болот экен. Жүр, ичип туралыбы экөөбүз? Макул. Таң анан кийин. А мону мен коюп коеюнбу, апа? Уже кофе алдык, кетип атабыз. Мен капучино алдым. Нар жакта мамам баратат. Уже караңгы болуп калды. Нар жакта эч нерсе жоктой көрүнөт экен. Туман болгон үчүн. Же смог. Үйгө кеттик. Иногда гадание бывает включено в меню в качестве сопутствующей услуги, либо услуга оплачивается отдельно. Отдельно. То есть он смотрит в чашку, какой там рисунок. Биз кофе ичип атабыз, а радиодо кофе жөнүндө айтып атат. Наконец, друзья, первые 2000 рублей от Надежды Бабкиной у нас есть. Биз жактын шашын бербейсизби? Ошондон алайын. Cheers. Албек уша. Не? Бүтүн сайдайын да. Не?